Алейкум. Садырга батабызды берип эле атабыз, садагаңды берейин. Берип эле атабыз, Садыр. Алдыңа кетип карайын. Өмүрлүү бол, ден соолукта бол. Элдин өрүсү бол, айланайын. Мектеп имарат курулуп жатат. Мектеп бул 250 орундуу болуп эсептелет. Андан сырткары Руханиязов бере турган мечит курулуп атат, бул дагы 200 квадрат метр. Ага кошумча эле ушул жерде бизде дагы бул жерде медициналык пункт курулуп атат, ФАП, акушердик пункт. Ага кошумча момундай столовой, ашканасы жана дааратканасы жана 100 метр тереңдиктен суу скважина чыгарып кошулат. Жалпы курулуштун 1000 квадрат метр курулуш ишке ашып атат. Мына кечээ инаугурациядан кийин мен бир топ инвесторлорду кабыл алдым. Өнөктөштөрдү, союздаштардын ушу өкүлдөрүн кабыл алдым. Анын ичинде ошо мына Россия мамлекети дагы бардык мектептерди салып, баягы ошол авариялык мектептерге салып жардам бергенге өзүлөрүнүн сөздөрүн берди. Кудай буюрса, ушул жылы бүтүндөй республика боюнча мектеп, бала бакча, анан ФАП деген проблемаларды чечип алабыз. Жакынкы 1,5-2 жылдын ичинде, Кудай буюрса, баары чечилет. Ошондуктан мына күнү түнү дебей иштейли деп өзүбүзгө өзүбүз ант берип отурабыз. Азыр бүгүн ар бир күн Кыргызстан үчүн бир кылымга тете болуп турган күн. Ошон үчүн биздин баягы үйдө жатып алып, эс алат элем деп жатып алганга эч кандай акыбыз жок. Анткени элдин үмүтү, Кудайдын буйругу баардыгы ошону талап кылып турат. Мына сиздердин үмүтүңүздөрдү, Кудай буюрса, актайбыз. Ушунча азап тозок менен, ушунча 30 жылдан бери күтүп, ушу жакшы Кыргызстан жакшы жагына өнүгүп кетсе экен деп тилеп келдиңиздер. Кудай буюрса, ошол тилек мына бүгүндөн баштап келди деп эсептей берсеңиздер болот. Мен болгон күч аракетимди жумшап, элдин, мамлекеттин өнүгүп кетишине, кийинки келечек муундун келечек тагдырына болгон баягы жакшы жашоосуна болгон күчүмдү жумшаймын. Бүгүнкү мына ушул иш чараны, курулушту жардам берип, өзүлөрүнүн салымын кошуп, ушу биз кыргыз эли ушундай кыйналып турган убакта колун сунуп келип, ушундай курулуштарды жардам берип аткан, ушундай социалдык объектилерди салып берип аткан биздин ушул бүткүл дүйнөлүк мусулман жаштар ассамблеясына биздин эшигибиз инвесторлор үчүн, союздаштар үчүн, партнерлор үчүн дайыма ачык. Кудай буюрса, Кыргызстан ушул бойдон эле туруп калбайт. Инвесторлордун, союздаштардын жана өнөктөштөрдүн күчү менен, анан албетте мына өзүңүздөр окшогон өзүбүздүн кыргыз элинин дем күчү менен, кыргыз элинин ушу жардамы менен биринчи ушул 5 жылдыкта, Кудай буюрса, дүркүрөп өнүгүп өсүү жолуна түшүп кетебиз деп мен терең ишендирип кете алам сиздерди. هذا اليوم الثاني بعد تنصيبه المفروض أنه يحتفل. Жаңыдан президенттин милдетине катышуудагы инаугурациядан кийинки күнү эртеси майрамдабастаныга, эс алуу күнүнө карабастаныга, өзүнүн элинин муктаждыгына үчүн, жеңилдетүү үчүн, социалдык объекттердин курулушу үчүн иш күнүнө карай келип бергени биз үчүн абдан кубанычтуу. Биздин бүткүл дүйнөлүк мусулман жаштар ассамблеясынын эң негизги ураны: Кыргыз Республикасынын ар бир айылында медициналык клиника болуш керек, ар бир айылында мектеп болуш керек, ар бир айылында мечит болсун деген уран менен иштеп келатабыз. Биздин башталып аткан курулушту көрүп, ошого көмөктөш болуп, бере турган жардамыңызды берип кетиңиз деп биз, конечно, сурайбыз. Дагы чоң-чоң рахматымды айтам. Ушул ишти баштаганына, ушуларга дагы узак өмүр, чың ден соолук, иштеген иштерине ийгилик каалайм. Ар баарыбыз тең ынтымакта бололук, дүйнө жүзүндө тынччылык болсун, Аллаху Таалам баарыбызга жардам барып, ишибизди колдоп берсин. Ак жолтой мектеп болсун, Ак жолтой мектеп болсун. Кол тийип атат. Биз ушу көп жылдан бери абдан кыйналып жүргөнбүз. Бизде мектеп жок, бала бакча жок, балдар ойной турган жер жок. Биз араб, мусулман бир туугандарыбызга рахмат ушунчалык. Бүгүн келген биздин президентибиз Садыр Нуркожоевичке абдан рахмат. Биз биринчи иш сапарын биздин айылдан баштаптыр, Мыкан айылынан, Аламүдүн районундагы. Ушунчалык биз кубанычтабыз. Бүгүн ушу биздин мектеп, мечит, ФАП баары курулуп атат. Тургундар абдан сүйүнүп, толкунданып турабыз. Биз көптөн күткөнбүз, качан ушу Садыр Нуркожоевич бизге келгенине ыраазыбыз. Эл үчүн кызмат кылсын. У нас в селе открывается строительство комплекса новой школы, мечети и ФАП, а также и магазин. До этого у нас существует, вот в данный момент есть школа-комплекс, который обучаются 130 детей. Школа очень маленькая у нас, поэтому наши активисты села Мыкан просили, обратились Арабскому фонду, молодежному, Всемирному молодежному организацию благотворительному «Ассанабил». Благодаря этому фонду у нас теперь вот начинается такая большая работа. И сегодня мы встретили президента. Поздравляю наших жителей села Мыкан, наших учеников, наших родителей с таким замечательным началом. Надеемся, что к августу наши ученики начнут новый учебный год в новой школе.